Саламатсыздарбы, ОВД Лондон, BBC Кыргыз кызматынын кеңейтилген программасы. Эл аралыгында спорт жаңылыктар менен тааныштырып Акчулпон Койчиева. Кремдин тушунда деңиздеги кагылышуудан улам Украинада аскерлик абал жарыяланды. Украина менен Орусия ортосундагы мамилелер чыңалууда. Бишкектин абасы суук түшөрү менен шаардын экологиясын Дели менен Пекинге салыштырган кабатырлануулар күч алды. Бир нече сааттан кийин NASA'нын Insight аттуу аппараты Марска конууга аракет кылат. Аппарат бул планетаны карай 6 ай учуп барды. BBC Кыргыз кызматынын теле жаңылыктары 15 мүнөткө узарды. Эми эл аралык жаңылыктарга технология, маданият, ден соолук темасындагы жана региондогу кабарлар, ошондой эле жаштарга арналган берүүлөр кошулат. Бул коомдук теле радио корпорациянын көрүүчүлөрү үчүн кандай мааниге ээ? Жаңылыктарга өтө көп басымдуулук жасалып, жаңылыктар абдан популярдуу болуп келет да. Ошондуктан BBC'nin жаңылыктары КТРКнын жаңылыктары менен биргелешип эле ушу 10 көрүнүктүү телекөрсөтүүнүн ичинде болуп келет да. Бул мени үчүн дагы жана кыргыз эли үчүн дагы чоң көрсөткүч болуп өзүнөн өзү эле мындай кашкайып айтып келип турат. А эми КТРКнын болсо ичинде канча деген гана бизде программалар көрсөтүүлөрү жок. Анан ондун ичинде кириш бул чоң жетишкендик деп ойлойм. Соңку жаңылыктарды көрөлү. Украинанын президенти телеберүү аркылуу элге кайрылуу жасап, өлкөдө аскерлик абал жарыялоо тууралуу жобого кол койгонун билдирди. Парламент жактагандан кийин ал 28 ноябрдан тартып бир айга чейин созулат. Дем алыш күнү Орусиянын чек арачылары Кремдин тушунда атышуудан кийин 3 украин кемесин кармап алган. Бириккен улуттар уюмунун коопсуздук кызматы чукул жыйынга чогулууда. Кырым жээгинин тушунда орусиялык чек арачылар Украинанын деңиз күчтөрү менен кагышуу алдында турат. Бул жерде орусиялыктар украиналык кемени бутага алууда. Суудан чыгып кет деген эскертүү одоно түрдө берилди. Окуя өрчүп кетти. Кийинчерээк орус күчтөрү ок чыгарып, бул кемеден тышкарыдагы экөөнү тартып алды. Орусиялыктар Украин кемесине чабуул койгондо андагы кызматкерлерден бири жардам сурады. Украиналык кемелерди Орусия башкарган Кырымга тартып кетишти. 20 ашуун украиналык аскер кармалды. Окуя Кырым жарым аралына жакын Керч кысыгында болду. Орусиянын айтуусунда Украинанын деңиз күчтөрү Орусиянын деңиз аймагына мыйзамсыз кирген. Украина аны четке кагууда. Смерть России! Бул Киевдин жообу. Орусияга өлүм деп кыйкырышууда. Орусия элчилигинин алдында нааразылыктар болуп, пиротехника күйгүзүлдү. Украинанын президенти Орусияны айыптап, окуяны агрессия деп атады. Петр Порошенко Орусияга каршы Украинаны коргоо үчүн парламенттен аскердик абал киргизүүнү колдоону сурады. Москва айыптарды четке кагууда. Орусиянын тышкы иштер министри Киевде провокация жаратууда деп айыптады. Сергей Лавров Украинанын лидерлери шайлоо алдында саясий упай топтоого умтулуп жатат деди. Айрымдар үчүн бул окуя орус украин чатагы канчалык кооптуу экенин эске салат. Учурда согуш токтой элек жана ал капысынан тутанып Орусия менен батыштын ортосундагы мамилени коркунучка кептеши мүмкүн. Орусия деңизде жана Керч кысыгынын үстүндө аскердик күчүн көрсөтүп, Украинага Москванын жолуна турба деген белги берди. Украинадагы окуялардын өнүгүшү тууралуу соңку жаңылыктарды уюлдук телефонуңуз аркылуу BBC Кыргыз кызматынын барагынан таба аласыздар. Биздин дарек BBC Кыргыз чекит.com. Кытайдан Кыргызстанга келген кайрылмандар жана кытайлык кыргыздардын жакындары президент Сооронбай Жээнбековго кайрылып жардам сурашты. Алар Кытайда тарбия лагерлеринде уйгур казактар менен катар ондогон миң кыргыздар жазыксыз кармалып турганын айтышууда. Бул маалыматты тастыктоо мүмкүнбү деген суроо менен укук коргоочулардын Борбор Азия конгрессинин координатору Турсунбек Акунга кайрылдык. Кытайдан келген жана бул жерде жашап аткан кыргыздар менен байланыштык. Алардын айтуусу боюнча 10 000 да ашык 50 000 айланасындагы кыргыздар камакка алынгандыгы боюнча бизге маалыматты беришти. Алардын алар Кытайдан келген кыргыздардын дагы сандары бияк азыр 24 адам болгон экен. Ошо түрдүү бийлик булактарына кайрылып атышат.
Эми бул маселе боюнча эл аралык коомчулук катуу талап менен кайрылса, Кытай өкмөтү бул террорчулукка каршы күрөш экенин белгилеп, алар абак эмес, кайра тарбиялоо борбору деп жооп кайтарууда. Кайрылууда кишилер кыйноого алынды деп дагы айтып атышпайбы? Булар кыйноого алынганы тууралуу далилдер барбы? Синьцзянда дагы өкүлчүлүк бар, бирок ага 10 күндөн бери чалып эч кандай маалымат ала албай атабыз, жабык болуп атат. Бирок мен ойлойм, биз алган маалыматтар боюнча булар Кытай мамлекети туура эмес маалыматтарды берип атат. Ал жерде тарбиялык эле эмеден өтпөстөн, ал жерде кыйноого дагы кабыл аткандыгы боюнча бизде маалыматтар бар. Бирок туура эмес маалыматтарды Кытай бийлиги берип аткандыгы өкүндүрөт. Мисалы, бүгүн ошол атайын мага берген маалыматтар боюнча 2 жылдан бери кеткен казак күйөөсүн издеп кыргыз улутундагы карындашыбыз кайрылып бизге сыздап мага кайрылды. Мисалы, кайрылып жатат. Албетте ушундай кайрылуулар болуп жатат. Ал эми Кытайдын өкмөтү булар мен айткандай лагерь эмес, болгону терроризмге каршы күрөш деп айтып жатышпайбы? Бул маалыматтарды тастыктоо абдан кыйын болуп атат жана Кытай кыйноо болуп аткандагы четке кагат. Мына жогорку кеңеш кытайлык кыргыздардан кабар алалы деп чечкен экен. Бирок кыргыз жетекчилиги нота жарыяласа деле андан кандай майнап чыгышы мүмкүн? Биздин тышкы иштер министрлиги өзүнүн иштерин жүргүзүп аткандыгы боюнча мен да маалымат алдым. Алар жөн жаткан жок, колдон келген аракеттерин көрүп атат. Бирок мен ойлойм, кыргыз бийлиги дагы бул боюнча билет, маалыматтар бар, бирок эгерде азыр кытайлык кыргыздарды коргоп бир атайын бир кайрылуу кылып же бир кандайдыр бир протест кылып бир ушундай кыла турган болсо, алар ойлонуп атат. Анткени боордошторубузга акыры кайра айланып барып туруп, боордоштордун тагдырына зыян тийгизип коебу деген сактыкта карманып турат да. Ошон үчүн кыргыз бийлигин да түшүнүш керек да. Анткени кичинекей мамлекет, Америка даже кайрылып атса, көп таасир бербей атса, анан кичинекей мамлекеттин ушундай кайрылуусу бир таасир бербей кайра зыян болуп калабы деп сактанып атат да мен алган маалыматтар боюнча кыргыз бийлигинен. Белибизди улантабыз. Суук түшөрү менен Бишкектин экологиясын Дели менен Пекинге салыштырган кабатырлануулар күч алды. Өкмөт үйлөрдү жана унааларды газдаштыруу жана бийик имараттарды курууга толук тыюу салуу мүмкүндүгүн кароодо. Тегерегин ак мөңгүлү тоо курчаган Кыргызстандын баш калаасынын абасы эмнеге булганууда? Кабарчыбыздын баяны. Бишкектин чоң бөлүгүн ээлеген жер тамдагылар кыштын келиши менен үйдү жылытуу, көмүр камдап алуу деген түйшүктү тартып калышты. Көмүр жагабыз, көмүрдөн башка отоплениябыз жок. Газ кирет деп 2 жылдан бери айтып келатат. Бизге очередке да коюп койгон, что-то жок. Анан айла жок, эме эле жагабыз көмүр. Эми көмүр деле экологияга аябай таасир тиет да. Үстүндө эметип атат. Баарыбыз эле муну бүт эле Новосурганды көп эле көмүр жагат болуш керек. Рысбек менен Гүлжамиля бул келечек жаңы конуш түптөлгөндө көчүп келишкен. Мурда суук түшкөндө көмүр камдап алуу дагы өзүнчө түйүшү келе. Эми болсо андан дагы оор көйгөйгө туш болуп жатышат. Ошо түштөн кадимкидей эле түтүн болуп эметип калат да биздин үстүбүз. Асфальт завод иштегенде, эл жакканда эми жакшы эле болот. Бияктан мусурку келет, кээде сасык. Мына эле шаардын өзү тоозо чыксаң, кадимкидей аба өзгөрүп атышат да. А бияка түшкөндөн кийин уже башкача аба. Анан ушундан жана оорлор пайда болуп атат. Көп элдер ооруп, аз поликлиникага барсаң ишип атпайт. Баш калааны каптаган кара түтүн карапайым тургундардан тарта өкмөткө чейин кабатыр кылган маселеге айланды. Экологтор шаардын айрым бөлүктөрүндө абанын булганышы нормадан 5-10 эсеге чейин ашып кеткенине көңүл бурууда. Многие считают, что основная этим причина это негизи абаны булгаган мештер эмес, автоунаалар. Бул жолу шаардын калкы миллионго чамаласа, адам башына бирден унаа туура келет. Алар зыяндуу газдарды бүркүп жатышат. Анан дагы чоң себеби бул жаңы курулуштар. Бийик имараттар шаардын чет жактарын чеп сыяктуу эле шамалдан тосуп калышты. Тоодон келген мээлүүн жел кичине эле тоскоолдукка урунса тосулуп калат. Ошондон кара түтүн уюлгуп тарабай калууда. Өкмөт жер тамдарды жана автоунааларды газга өткөрүү маселесин кароо боюнча тапшырма берди. Бирок премьер министрдин бийик курулуштарга толук тыюу салуу ниети оор маселе экени белгилүү. Миллиондогон акча салынган курулуш бизнестерин көчүрүү оңой болбойт. Сиздер BBC кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар. Жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Түркиянын баш калаасы Стамбулда тиги учак кыйроого учурап, аскер күчтөрүнүн 4 кишиси курман болду, бири жаракат алды. Машыгууга катышып жаткан тиги учак эл жашаган аймакка келип кулаган. Тилекке жараша жөн жай тургундар жапа чеккен жок.
Ирандан келген кабарларда айтылгандай, кече түнү күчү 6 балдан ашкан жер титирөөдө 700 чамалуу киши жарадар болду. Жердин силкинүүсү Керманшах провинциясында Ирак менен чек арага жакын жерде орун алган. Бир жыл мурун так ушул аймакта болгон жер титирөөдө жүздөгөн кишилер каза таап, миңдегендер жаракат алган эле. Мексиканын өкмөтү Америка Кошмо Штаттарына чек ара аркылуу күч менен өтүүгө аракет кылган 500 мигрантты депортация кылаарын билдирди. Мигранттар катышкан каршылык акциясынын уюштуруучулары бул топту тосмону карай жүгүрүүгө тукурду, дейт бийликтер. Американын чек арачылары көз ачыштырган газ колдонуп, мигранттарды курчаган. NASA'nın 6 aydan beri hipersonik ылдамдыкта учкан Insight аттуу аппараты Марска конуу аракетин жасоодо. Бул өтө катаал миссия. Көп учурда мындай аппараттар кыйроого учурап калат. Бирок конуу ийгиликтүү ишке ашса, кызыл планета тууралуу көп табылгалар жасалары анык. Алар муну 7 мүнөттүк коркунуч деп коюшат. Марска болгон сапарына 40 баскычында коопсуз конуу үчүн NASA'nın аппараты ылдамдыгын саатына 20 000 километрге төмөндөтүшү зарыл. Бул толук өлчөмү. Insight транспортунун чыныгы модели. Булар анын кооз күн батареялары. Мыкты иштейт. Батарея конуучу модулдун баарын энергия менен камсыздайт. Insight аппараты Марстын бетинде укмуштуу изилдөө жүргүзөт. Марсты 4 миллиард жылдан бери алгачкы ирет изилдеп жатабыз десек да болот. Марста илимий изилдөөнү баштоодон мурун аппараттын үстүнө ийгиликтүү кондуруп алыш керек. Ошондо Insight аппараты жерге алгачкы сигналын жөнөтөт. Космос кемеси конгондон кийин коопсуз конгондугун билдирип, баары жайында космос кемебизди текшеришибиз керек деген сигнал жөнөтөт. Ошол алгачкы сигнал келгенде биз абдан сүйүнөбүз. Insight'тын робот колу Марстагы бардык титирөөлөрдү аныктоочу сейсмометрди этияттык менен орнотот. Мындан сырткары, бургулоочу алгачкы робот Марс планетасынын түзүлүшүн изилдейт. Бул космос кемесинде медитация кылган сыяктуу. Биз анда отуруп Марстагы силкинүүлөрдү угабыз. Буга чейин көп эле аппараттар конуп келген. Бул жолкусунда биз анын бетин бургулап көрөбүз. Мурда биз болгону анын бетин чийгилеп келгенбиз. Ал арада миссияны башкаруу борборунда окумуштуулар бул ченемдердин жардамы менен Аска Золу, Марс, Жер, Ай сыяктуу планеталар 4,5 миллиард жыл мурун кантип түзүлгөнүн аныктайт. NASA'nın миссияны башкаруу борборундагы команда бул жер жаңгактарын төлгө кылып кармап турушат. Бул илгери Ай планетасына аппарат конгондон бери келаткан салт. Иш оңунан чыкса, команда жаңгактарды бөлүп жеп алат. Адаттагыдай эми спорт жаңылыктарындагы көрөкөтөлү. Премьер лигада Ньюкасл атаандашы Бёрнли менен ойнойт. Ал арада Арсенал 2-1 эсебинде Бормутту утуп, жалаң жеңиштер менен келе жаткан көрсөткүчүн 17 оюнга жеткирди. Эми аларга жогорку 4 сапка кирүү үчүн бир гана упай жетпей турат. Хаддисфилд болсо Вулверхэмптонду 2-0 эсебинде жеңип, төмөнкү рангтан 14-чү сапка көтөрүлдү. Демалыш күндөн бери жылдырылып жаткан түштүк америкалык клубтардын Копа Либертадорес чемпионаты качан болору алигиче аныктала элек. Буэнос-Айресте Бока Хуниорлору жана Ривер Плейт аттуу командалардын ортосундагы оюн алгач ирет ишемби күнү болбой калган. Буга Бока командасынын автобусу кол салууга учураганы себеп болгон эле. Жаңылыктардын соңунда бул видеону көрөгөтөлү. Кытайдын түндүк батышындагы Жанги шаарына кум учурган бороон тийди. Чаң дубалынын бийиктиги дээрлик 100 метрге чейин жетти. Тургундар бетин жаап жүрүүгө аргасыз болуп, транспорт толугу менен токтотулду. Чынында эле таң калыштуу көрүнүш. Бул жана башка жаңылыктар биздин интернет сайтыбыздын башкы барагында турат. Биздин дарегибиз bbc.kyrgyz.com сайтыбыздан соңку эл аралык жана регионалдык жаңылыктарды окуп, радиосу дагы уга аласыздар. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'тан дагы табууга мүмкүн. Бериз тушуну менен жыйынтыктайбыз. Алып барган Акчолпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.